Салам, достор! Кыргыз шоу бизнесинде бүгүн эмне жаңылык? Биз менен чогуу көрүңүздөр. Чыпалак баатыр: «Мени эмне булардын арасына кошуп салгансыңар? Мен акылдуу элемин». Ырчы Анжеликанын жеке мамилеси кайрадан эл талкуусунда. Кыргыз коомчулугуна Чыпалак баатыр деген лакап ысы менен таанылган Зарылбек Аликенов өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына сүрөт киргизип, мынтип жазган: «Не мени булардын арасына түшүнүксүз кошуп салгансыңар я? Мен түшүнүктүү, акылдуу элемин да», — деп жазган. Ал эми сиз бул тууралуу кандай ойлойсуз? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, биздин каналга катталыңыз. Ырчы Анжеликанын жеке мамилеси кайрадан эл талкуусунда. Ал сүйүктүүсү ар бир айдын 12си кучак толо гүл көтөрүп келерин, аны менен 16 жылдан бери тааныш экенин жана ал көп кыздар көзүн арткан бойдок жигит экенин жар салды. «Гүлдесте менен силерди тажатсам, кечиргиле. Ар бир айдын 12си мага ушундай гүлдесте келип турат. Ар бир букетти сүрөткө тартып, экөөбүздүн окуя үчүн сактап турам. Сен менден, мен сенден ушунчалык коркобуз. Ушунчалык ысык болгонубуздан бири бирибизди күйгүзүп алуудан коркобуз. 42 айда мага миллиондон ашык гүл белек кылдың. 16 жылдан бери мени билесиң. Экөөбүз өз өзүбүзчө өзүмчүлдөрдөй турмуш кечиребиз. Сен көз арттырган бойдоксуң, мен эркиндиктеги кушмун. Биз керек болсо көрүшпөйбүз деле. Мына сага романтика», — дейт Кайратовна. Ал эми катталуучуларынын бири казак жигити тууралуу суроо салганда, «Мамилебиз дос бойдон калган, тааныштырайынбы?» — деп жооп берди. Ал эми сиз бул тууралуу кандай ойлойсуз? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазыңыз, лайк басыңыз, биздин каналга катталыңыз. Охо, Динка, чоңоюп, чоң кыз болуп калыпсың го. Кана, ыр айтып берчи бизге. Кызым, айтып берип кой эми, кызым, бол эми. Жок, айтып бербейм. Айштан күтүп атат эми, бол эми, айтып берип кой эми. Жок, айтып бербейм, жок. Токто, мә. Жерди тепсем, суу чыгат, сууну ичсем, шор чыгат. Ушу турган Айштам, кудай кааласа, во чыгат. Какао, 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 какао.